Мыйзам Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинде Салттуу музыка жумалыгында Улуттук тарых музейде эл аралык деңгээлде Дамирбек атабыздын мастер классын өткөрүп, биринчи иш чарабыз башталган. Бирок ошол күндөн ушул күнгө чейин ошол жерде ушул маселе көтөрүлдү эле. Мамлекеттик деңгээлде белгилөө боюнча мүлк керек болгондугу, комплекстүү иш чаралардын өтүшү керектиги жөнүндө негизинен жетекчилердин кабары бар. Иш көп болгонуна байланыштуу, биздин колубуз жеткен, үнүбүз жеткен менен колубуз жетпей жатканына байланыштуу кечиримдеп жатат. Бирок ошого карабастан биздин театрдын Төкмө акындар мектеби, Дамирбек атабыздын өзүнүн өмүрдөгү балдары, неберелери, шакирттери демилге көтөрүп, театрга атабыз кадам басып келип аткандан кийин ат кондоп, бир ат мингизип коелу деген жакшы тилекти балдары көтөргөн. Бул үчүн биз биздин театрдын акындарына терең ыраазычылык билдирем, жалпы жетекчиликтин атынан, манасчылардын атынан, дастанчылардын атынан. Ылайым атабыз аттын үстүндө шаңышып жүргөн кезиндегидей кайрадан бир шаңышып, элге көкүрөгүндө кайнап турган чыгармалардын баардыгын кайра бир иштеп берет деген жакшы тилектебиз. Ата, ден соолугуңуз бекем болсун, ат жалына өнөр тартуулап, дайыма бар болуңуз, аргымагыңыз куттуу болсун. Ай, баракалла. Бул тиземге салып, өзүңөр эле кол туттагыла. Куттуу болсун. Камчыгына. Камчыны бериңиз калган. Камчың куттуу болсун. Мына, артып көңүлүңүз оңо болсун. Күлүк минген киши күүлөнөт. Ооба. А күүлөнгөн киши сүйлөнөт. Кудай Таалам буйруса, ырдап, элдин оозунда дайыма ат жалында эсен жүрүңүз. Сизди Кудай Таалам узак өмүр берип, төрүбүздө түндүгүбүз болуп, бийик болуп, биз үчүн ыйык болуп жүрүшүңүздү Кудай насип кылсын. Улуу муун менен кичүү муундун ортосундагы байланыштырган алтын көпүрөсүз. Ошол көпүрөлүгүңүз дагы түбөлүктүү болсун, бекем болсун. Бар болуңуз. Балдай мингизип турган атыңар, мени дайым сыйласаң, силерди Кудай сыйласын, 100гө жетсин жашыңар. Менин берген батам ушул: жолуңар дайым кең болсун, телегейи тең болсун. Ар бир турган ушул жерде жигит ала тоо кыргыз элинин ар намысына жараган атактуу чыккан эр болсун. Эй, эле. Баарыңардын бактыңар, тетигиң агарып турган чокусуңар балдар ала тоо менен тең болсун. Бир аз кичине бастырасыз, Дамирбек ата, видеого тартып коелу. Кырмагыла, кырмагыла, кырмагыла. Бир эле. Видеого тартып коелу.